Ассалому алейкум, туугандар! Эскертүү катары айтып өтөлүк дагы. Мына, жол тайгак, караңыздарчы, жол муз. Бул Жети Өгүз району Кызыл Суу айылындагы Каракол тарабындагы багытындагы жол. Мына, азыр өзүңүздөр көргөндөй, ушундай кырсык болду. Аман элесизби, байке? Ассалому алейкум. Тайгаланып кетип кырсык болду же кандай болду кырсык азыр? Мына, туугандар, дөңгөлөктөрдү тез аралыкта кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырыңыздар дагы, этият болуңуздар. Караңыздарчы, могу бак ыргып кетти. Мына, ушундай кырсыктар болуп атат. Муну эскертүү катары айтып келгенбиз, айтып да атабыз. Аралыктарды сактаңыздар, ылдамдыкты азайтыңыздар, жол муз. Баягы ургандан кийин, кырсык болгондон кийин кеч болот. Кырсык болгонго чейин этияттаңыздар. Мына, караңыздарчы жолдун тайгагын. Эгер мүмкүн болбосо, жолго чыкпай деле койгонуңуздар жакшы, өтө зарыл иш болбосо. Мына, бул Жети Өгүз району Кызыл Суу, Каракол. Мына, бул Тилекмат айыл жака жакындап калган жерде. Мына, азыр айтып болгончо эле кырсык болуп турганча. Кырсык балядан кудай сактасын. Жолуңуздар, этият болуңуздар, туугандар, этияттаңыздар. Эскертүү бул. Ассалому алейкум, туугандар! Эскертүү катары айтып өтөлүк дагы. Мына, жол тайгак, караңыздарчы, жол муз. Бул Жети Өгүз району Кызыл Суу айылындагы Каракол тарабындагы багытындагы жол. Мына, азыр өзүңүздөр көргөндөй, ушундай кырсык болду. Аман элесизби, байке? Ассалому алейкум. Тайгаланып кетип кырсык болду же кандай болду кырсык азыр? Мына, туугандар, дөңгөлөктөрдү тез аралыкта кышкы дөңгөлөктөргө алмаштырыңыздар дагы, этият болуңуздар. Караңыздарчы, могу бак ыргып кетти. Мына, ушундай кырсыктар болуп атат. Муну эскертүү катары айтып келгенбиз, айтып да атабыз. Аралыктарды сактаңыздар, ылдамдыкты азайтыңыздар, жол муз. Баягы ургандан кийин, кырсык болгондон кийин кеч болот. Кырсык болгонго чейин этияттаңыздар. Мына, караңыздарчы жолдун тайгагын. Эгер мүмкүн болбосо, жолго чыкпай деле койгонуңуздар жакшы, өтө зарыл иш болбосо. Мына, бул Жети Өгүз району Кызыл Суу, Каракол. Мына, бул Тилекмат айыл жака жакындап калган жерде. Мына, азыр айтып болгончо эле кырсык болуп турганча. Кырсык балядан кудай сактасын. Жолуңуздар, этият болуңуздар, туугандар, этияттаңыздар. Эскертүү бул.